Bugün gün soğuk olup içine kulup olup çoğulup alıp durur. Bir yerde çoğulattı. Hmm. Ana bunların onda kulup olup bunda yemedi. Biz çakpayı bunlar hazır. Kadır çakpaydı. Bunlar bir şey orada çat kadır. Bal çiliklerindeki ağrıların kışka dayardağan Hasanbek Sasıkulov bu yıl jazdan baştap ata-enesinin kalgan balçılık önerminen kayradan alektenip baştadı. Жоголуп бараткан байлыктар долбоорунун каржылык колдоосунда 23 бал челеги алынып берилген. Ал өзүндөгү 12 челекти кошуп ишти жандандырган. Арылар англиялык түрдөн. Арыны кандай кармаш керек? Кандай дарылар менен дарылаш керек? Кандай оорулар болот? Барын бизге айтып түшүндүрүп берди. Бүтүн өндүрүлгөн 20% биз айыл өкмөткө жана экофондко берес, айыл өкмөттүн өзүнүн счету бар, ошо жака которуп берет 20%. 30% болсо ушу арыларды содержаниясына эмедебиз, рамка башын алабыз, дары дармеги бар. Кышка сакталган арылар эми жазга чейин челектеринен чыгарылбайт. Жазгы жумуштар, асылында жазгы жумуштар көбүрөөк да жазында канча жакшы уход кылсаң ошончолук түшүмдү аласың. Мунун эне арысын жазында которуш керек. Асанбек мырзанын мээнетин жубайы Динара айым колдоого алып келет. Короосунда өстүргөн түркүн түстөгү гүлдөрү айланага кооздук гана тартуулабастан арыларына да азык болот. Мен бир чүлөрүн тамагын бергенде жардам берем. Тамагында сахар аралаштырып антип берет да. Ошонусуна жардам берем. Анан бал чайкаганда асын, бал чайкаганда. Кырып жана эмесин айлантып чакаларына коюп барын. Эми аялдын жумушу керек да. Возраска жакшы эле поле чаппай эметпейчи, эми жеңилирээк жумуш да. Күн ачык болуп арылар жакшы каралса бир челектен 40 килого чейин бал алса болот. Балчылыкты өздөштүрүп жаткан Шамшы айылындагы бир топ үй бүлө бул аракеттери менен киреше булагын көбөйтүп, ден соолуктарына да кам көрүп жатышат. Мен абдан сүйүнөм да, жаштар бизде даже келиндер уже кызыгып атышат. Бул деген бекер окут да. Үйүндө балдарың таса тамак жейт. Сахар дегенде эмне составында акиташ бар. Сен балаңды боорун эсип өлтүрүп атасың, ал эмтенде. Жана сахар каяктан болот? Давление каяктан болот? Эколог Калыйбек Нышангазы уулу балчылыктын айлана чөйрөнүн жакшырышына да таасири чоң дейт. Бул жерде бак тарак кичинекей бул жаңы чыккан чөп болсо дагы ушул ары салымы чоң даяр. Бул чаңдатат. Мына үйгө помидор тигип кой. Эгерде ошону чаңдатпасаң урожай жок болот. А ошону ары кылат. Мына чемичке турган жерге любой бак, алма, малинага сен жазында кире албайсың гүлдөп атканда. Ушундай гуу деп турат. Ары жүрөт, чаңдатып атат. Мына ары кармагандан бери жалаң малина менен оокат кылып калды айылдагылар. Жаңгак вообще берчи эмес экен биякта. Мына ары кармагандан бери жаңгак алып атышат. Бир чоң жаңгак болсо бир эки мүшөк жөн эле жаңгак аласың бери жагы. Жыл жакшы болсо. Алманы койчу, алманын шагы сынат. Шамшы айылынын тоолорун кызыл китепке кирген, жок болуп бара жаткан жапайы жаныбарлар ак илбирс байырлайт. Малчылыкка альтернатива катары өстүрүлүп жаткан арылар малдан көп киреше берип, айлана чөйрөнүн жакшырышына, түшүмдүн мол болушуна жана адамдардын саламаттыгына чоң салымы кошорун адистер белгилешет. Бурулай Сурманкулова, Арукия Мирдинова, Алатоо 24.